Бисмиллахи. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, ассалому алейкум, урматтуу достор, биздин каналдын көрүүчүлөрү, жылкы сүйүүчүлөр, баарыңыздарга салам. Туугандар, бүгүн биз Жалал Абадта, кайрадан Таштак айылында, Тынынын жанында турабыз, туугандар. Тыныбек, жаңы аттар келиптир, жаңы өспүрүмдөр келиптир. Ошолор боюнча сурайлы. Өспүрүмдөрдүн эң сонундары чыгат экен, эң сындууларын бул видеонун алдында көрүп чыктык, туугандар. Анда булар боюнча толук маалыматты алып берели, канча чыгат, сурап берели. Тыны, ассалому алейкум, тынчсыңарбы? Иштер, ден соолуктар? Жакшы. Жакшы нерселерди алып келипсиңер, жакшы тайларды. Өспүрүмдөрдү алып келдик. Өспүрүмдөр экен анда. Ооба, ошо эки жаштар чыгат экен тең. Жаштары деле тең. Жаштары деле тең. Ооба. Анда ушул капкара ушул ат боюнча баштайлы. Эч жеринде агы жок окшойт. Бутта агы бар экен. Буттун аркасында агы бар экен. Ооба. Анан кийин Мына, достор, буттун аркасында агы бар экен. Ошол басма эле тартканбы, кичинекейинде ошо жонунда кичине агы бар экен. Бул минги окшойт. Ооба, минги бул. Минги. Ошол неме болгондо, неме болуп калган да бул. Мына, туугандар, бул жашы кандай болду ошондо? 2 жаш. 2 жаш болду. Ооба. Ошондо бул жазга барып быштыга болот. Ооба, жазга барып кышты болот. Бир тишин көрбөйлүбү? Тишин көрүп, достор, андан кийин калганын уланта берели. Бою канча чыгат, Тыны? Бою 1.60ка жетпесе, 1.50дин үстү да. 1.50нүн үстү. Ооба. Мына, жазга уже бышты болот экен. Ооба, сюжет тишин түшүрө баштаптыр. Түшүрө баштаптыр. Мына, туугандар, бул минги болуп качан үйрөндү жана каяктын аты бул өзү негизи? Негизи буну алганбыз. Алгансыңар? Ооба. Аха. Алган жерлерин, немелерди айтпай эле коеюн. Кыскасы, алынган ат. Ооба. Анан кийин кара байыр бул, таза. Таза кара байыр. Ооба, эми ата тегин мактап, немелерин айтып беришти да. Айтып беришти. Жакшы уругу деп. Анан эми бизге эле ушу элге чыкканга жараша эми жакшыраан чыгарайлы. Болушунча жакшы чыгарганга аракет кылыш керек өзүчө. Ооба, ошондой болду да. Ден соолугу жакшы? Кудай кааласа, буту колу, ден соолугуна жеп ичишине жок. Жеп ичишине, буту колу, ден соолугуна баарына жок. Жок. Мына, достор, азыр буну минип көрөбүзбү же минбейбизби? Жайдак минбей эле койсок бул. Минбей эле, бирок мингизет? Ооба, минги. Минги. Аттын сындуулугун караңыздар. Мингизип басса болот. Кара байыр. Буттары таза. Баягындай өзүн алып жүрүү жеңилдиктери кандай экен? Жакшы, күлүктүктөрү деле жакшы экен. Күлүктүктөрү деле жакшы. Ооба. Аркасы, чаткаяктары деле, кеңдиктери жакшы. Кудай кааласа, бир жакшы алдыда тарбиялаш керек экен анда. Ооба, эми муну тарбиялап, ушул неме кылып өстүрүш керек. Өстүрүш керек. Бою канча чыгып калат, Тыны? Бою 1.55 чыгабы дейм да. 1.55. Ошонун атарабы экен да. Ооба, мен тартпадык чынында. Тартпадыңар? Бастырып койчу. Арт жагынан да бир сыйра көрүп коелу. Мына, туугандар, мүчөлөрүн бир сыйра көрүп баа бериңиздер. Эми канчага бааланат, сурайбыз азыр. Тыныбай, бул кара кунанды канча дейсиңер эми баасы? Караны эми неме дейин? 2,7. 2700 доллар. Ооба. Ошондо сомго канча болуп калат экен? 210 миңден ашып калат окшойт. Ооба, 210. 210 миңден ашып калат экен. Кеми болот да. Болот кеми. Кеми болот. Сүйлөшөбүз. Мына, туугандар, кеми болот дейт. 2700 доллар. Ушул кара кунан коюлду, жазга бышты болот экен. Андыктан алдыдагы номерлерге чалыңыздар, номерлерди көрүңүздөр, жаккан болсо сүйлөшө берсеңиздер болот. Кийинки экинчи номерди тартабыз. Ал дагы буту колу узун субагай дагы бир тай чыгат. Кеттик, Тыны, кийинкисин көрсөтөлү. Аха. Акырын бастырып кой. Туугандар, экөө эмес, туугандар, үчөө чыга турган болду. Азыр бунун ордуна көк чыкмакчы эле. Көктөн мурун ушул сары тайды, өтө жаш тайды тартып көргөзүп берүүнү туура көрүп, Тыны, үчөөнү чыгара турган болуп калдык. Тыны, үчөө чыга турган болуп калдыбы? Үчөө чыгат. Экөө сен деп коюп. Үчөө чыгат. Анда экинчи тай боюнча маалымат бере береми? Бул канча тай? 1,5 жаш болду. 1,5 жаш. Ооба. Бул эмне үчүн арыгыраак? Буну эми неме болуп, ошол талаадан кармалган аз эле болгон бул. Табалдан кармалган аз болду. Эми жемге эми неме болду. Жемге эми коесуңар. Бунун өзү негизи кыйла болгон келгенде. Келгенде кыйла болуп калдыбы? Бул бою сакшым чоң турбайбы бунун? 1,5 жаш дегеники. Ооба, Кандай 1.65 тастыктоочу немеси бар? үстү да. 65тин үстү. Ооба, 1,5 жаш, бирок бир неменин үстү, 1.65тин. Кана, бир тишин көрөлүчү анда. Бул башка порода экен, а? Ооба, башка порода. Бул башка порода, келген порода окшойт. Мына, а, кулун тиштери менен экен, а? Кулун тиштери байчы. Болду. Тиш буза элек совсем. Ооба. 1.65тин үстү. 1.65тин үстү сейчас, кудай кааласа. Ушу 1,5 жашында мындай болуп атса, ондо 2-3 жылдан кийин дагы чоңое турган неме экен да бул, а? Ооба. Жакшы баккан болсо, бул бир гигант эле ат болот да. Көкүрөктөрү, немелери жакшы. Көрүнүп турган эндүүлүктөрү, моюн, кулак. Баягындай шалпыйган нерсе эмес да. Буттары таза. Ооба, буттары таза, кудай кааласа. Бул минги эмес болсо керек. Жок, бул эми үйрөтүлөт. Эми үйрөтүлөт, а? Ооба. Мына буттары арт жагынан дагы көрсөтөлү. Бунун баасын канча дейсиңер эми? Тына. Бул эми оларга салыштырмалуу кымбатыраак. Кымбатыраак. Тыны дайыма мындай баргансаң жеңил чыгарып келчү. Бунун баасы канча болот эми? Кымбатыраак деп калдым. Буну 4 деп атабыз. 4000 доллар. Ооба, 4000 доллар. Жакшы баа келген да? Ооба, жакшы баа келген. Өзү дагы көп немеге караганда жакшы да. Сыны, сын да? Сыны, моюн, буттары деле, көкүрөк деле, эндүүлүктөрү. Кудай кааласа, үмүт бар бул тайдан, а? Кааласа. Үмүт бар. Куту колу таза. Энчи кылганга бап экен да, а? Ооба. 4000 доллар кеми болот. Анда достор, алдыда номерлер турат, чалыңыздар. Экинчи номерди көрсөттүк. Тыны кийинки неме? Туугандар, жанагы буту колу узун бийик көк тай деген ушул ат экен. Аябай мындай жанынан келсеңиздер дагы сындуулугун байкасаңыздар болот. Тыны эми бул боюнча маалымат бер, үчүнчү тайда. Бунун жашы кандай болду? Бул 2 жаш. Бул деле 2 жаш. Польша. Польша. Ооба, Россиядан келген. Мына туугандар. Европа жылкысы экен да? Ооба. Бою канча чыгып калат? Бою 1.60тын үстү да, бирок өлчөбү. 1.60тын үстү, бирок чоң экен. Акыйкат чоң ат экен. Бул ат мингиби, минги эмеспи? Минги. Минги. Азыр бир жылоолору эми жакшы экен. А, жылоолор да жакшы. Минип сынап көрдүңөр да? Ооба, минип бир сыйра неме кылып көрдүк. Ден соолуктары, жеп ичиштери жакшы элеби? Жакшы, салганыңы жей берет. Салганыңы жейт. Бир тишин көрөлү дагы, минги деп калдыңар. Токуп туруп минбейлиби, а? Боло берет анда. Жылоолорун бир көрсөтчү. Боло берет, токуп деле көрсөтүп коебуз. А, уже сүрө баштап тура бул дагы, а? Эми башталыш экен. Кышты болот экен, достор. Анда кетти. Кетти. Мына туугандар, тыны бул көк кунанды минди, Европа кунан экен. Бою чоң экен, туугандар. Аттын жылоосу аябай жакшы дейт. Мына алыстан дагы өзүңүздөр көрүп турасыздар. Жылоолатчы бир. Буну үйрөткөнүңөр канча болду же үйрөнүп келдиби? Бул аз эле минилди. Аз эле минилди. Ооба, баш бербей атат ошого. Анча баш бербей атат, а? Мына туугандар. Бир чаап көрчү тыны. Я. Чапкын. Жаныбар. Тапылдап мына жаңы үйрөнүп аткандыгы мына билинип турат. Азыр жанына келгенден кийин эми баасын сурап коеюн, туугандар. Дагы бир коер, дагы бир. Болду. Бери келе берем тыны. Кудай кааласа, бир 2 жылдан кийин анда жоон жагына кетсе, жоон оруп, ат чоң ат болгудай, кудай кааласа. Эми баасы канча коюлат, сурап коелу эми. Тыны баасын канча дейсиңер? Так. Бунун баасын эми текилерге салыштырмалуу өйдөрөөк бирок. Өдөбү? Өдөлөп эле кетип атасың текпич менен. Чыгып эле. Эми жакшы нерселер бизге деле жакшы пулга келет да. Эми биз арзан алып алып кымбат коюп атабыз жокпуз. Эми өзүңөргө чыга турган кылып коюп атасыңар, туурабы? Ооба, эми өзүбүзгө кичине кала турган кылып коюп атабыз. Бул 4.7 деп атабыз. 4.7. 4700 доллар экен, туугандар. Экранга дагы жазып коебуз. Така көрө элек экен, а? Жок. Така бул көрө элек. Эми үйрөтүлүп атат. Эми гана үйрөтүлүп атат экен, да. Жакшылап тарбиялабаса болот, эмелери, жылоолору жакшы экен. Бою да бийик экен, а? Ооба, боюям бийик. 1,65. Чыгып калса. Чыгып калсын, тартпадыңар, а? Жанына барып бир көрүп коеюн. Барып калгыдай. Анан немеси дагы, үстүлөрү хам баягындай. Толо экен? Эмес, толо. Толо. Моюндары хам жоон. Бастырып коеюн бир. Анда, туугандар, тынынын үч атын кимдер жактырып калган болсо, номерлер алдыга коюлат. Адаттагыдай эле номерлерди жазабыз, мына буттарын тарталы. Ошентип, бүгүнкү биздин чыгарылышыбыз тынынын үч атын тартып көргөзүү менен соңуна чыгармакчыбыз. Баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Тыны, иштериңе ийгилик анда. Соодаңа берсин. Көрүшкөнгө чейин сак саламатта калыңыздар, туугандар. Амандашканча.